Алымкадыр Бейшеналиев чөйчөктөш досу Жапар Култашиевди эмнеге орун басар кылды? Саламаттык сактоо министринин орун басары болуп журналист Жапар Култашиев тайындалды. Негизи министр Алымкадыр Бейшеналиев пиар кылганга деле муктаж эмес. Ал элди уу коргош менен дарылайм деп бир сенсация кылса, экинчиси сопсо туруп ковид болдум деп кабинетинен карантин кылып жатып алган. Мындай көтөсүз кадамдарды ачуу сууга жакын Алымкадыр Бейшеналиев гана жасай алат. Жапар Култашиев анын көлөкөдө эле ээрчип жүргөнгө жарабаса пиар кыла албайт. Медицинадан түшүнүгү жок журналист саламаттык сактоо тармагына текейтиргени бардыба. Кадр тануудогу башаламандык деген ушул эмес, өлкөдө эпидемиологиялык оор кырдаал болуп жатса, министрдин орун басарынын кызматташы ашыкча болсо, аны журналистке карматып жибербей, жок дегенде санитардык врачка берүү керек. Алымкадыр Бейшеналиев чөйчөктөш досу Жапар Култашиевдин жанынан чыгаргысы келбесе, жардамчы кылып алсын. Орун басарлык орунду корголбой. Булак Азия Ньюс газети. Эл чындыкты билсин. Бөдөшов аксакал өтө сонун бата бериптир. Эгер билсе Адаханга ушул бата аба менен суудай керек. Бирок уялдары алда качан адат болуп сөөгүнө сиңип калган адамга мындай бата кеч болуп калбады экен. Мадумаровду ээрчигендер, анын ар протоколго кол коюп жаткан мезгилде мен кеткенден кийин мага десе дүйнөнү суу каптап кетсин деген призиви менен кол койгон. Адаханын ар 1965-жылы туулган. Тажиктерден жерди 49 жылга арендага 2009-жылы алып болуп турат. Мадумаровдун кыргыз элине кылган кыянаттык иши боюнча алсак, протоколдун мөөнөтү 2058 жылга чейин бүтүп, тажиктер ошол 275 метр жерди өздөрүнө алышат. Ошол убакта Мадумаров 93 жашка чыгып, какчайган чал болуп калат экен. Азыркы заманда 93 жашка чыгат деген сөз жомок менен барабар эле нерсе. Ал жагы болсо мага тийбеген жоонун чеги богу менен кайнасын. Так айта турган болсок, менден кийин бар бир деген мааниге болуп жатпайбы? Кимди ээрчип жүрөсүңөр, шор келдилер. Өмүрүндө бир жетимдин башын сылабаган, бир оорукчан адамга жардам колун суна албаган, эл башына оор күндөр түшкөн жерде кадам таштап барбаганы деле мейли. Аза тартып айласы кетип, туугандары куру сөз менен көңүл айтып, мусулмандык парзын аткара албаган мен сиңген куру чириңден эмне жакшылык күтүп жатасыңар дейм да. Кудай Мадумаровдун президент болуп калышынан сактаган го. Бирок эгер эле коронавирус чыккан жылдары Мадумаров президент болуп калган болсо, кыргыз элин кырылып калышы турган кебеле. Ушул жерде Жээнбековго рахмат айтып, анын кылган иштерин баалап жүрүшүбүз керек. Мадумаровдун ошондогу айткан зар сөздөрү бүгүнкү күнгө чейин кулагыбызда жаңырат. Өзгөчө медиктер 200 000 акчаны угушуп жалгандан оруп калышты деген сөзү бул бирөөгө жакшылык кыла турган адамдын сөзү болбой калган. Мадумаровду жана аны ээрчите турган 3-4 элден чыккан шейкаларын парламентке жолотпоо керек. 30 жылдан бери бир кереметин көрсөтө албаган адамдар дагы эмне жакшылык күтүп жүрөсүңөр деп Шау Мырза Бөрөкулов өзүнүн Facebook баракчасына жазды. Эл чындыкты билсин. УКМКнын укуругу депутаттыкка талапкер Камчыбек Жолдошбаевдин жакындарына жетти. УКМК тарабынан Көмүр империясынын королу Камчыбек Жолдошбаевдин жакындары мыйзамсыз иш жүргүзүп жаткан мезгилде колго түшүрүлдү. Жолдошбаев 2015-жылы Өнүгүү Прогресс партиясы менен парламентке депутат болгон. Учурда Бишкектеги Ленин номер 26-округу боюнча депутаттыкка талапкер. Анын жакындары квартал мыкчыгерлерине жана домкомдорго акча таратып жаткан кезде колго түшкөн. Жаңы мыйзам боюнча квартал мыкчыгерлери жана домкомдор шайлоочуларга таасир берүүнүн укугунан ажыраган. Мындай мыйзамсыз иштери үчүн талапкердин жакындан убактылуу СИЗОго камалган. Мындай мыйзамсыз иштерди жүргүзүп жаткан Камчыбек Жолдошбаев депутаттар эл менен кошо автобуста чогуу жүргөнүнө ичи ачышып, алар бир гана кызматтык баалуу машиналарды жүрүш керек деп ачууланган. Бул жолу да кайрадан депутат болуп келиш үчүн шайлоочуларды акча менен алдоо жолуна түшкөнү УКМК тарабынан иликтенип жатат. Чет мамлекеттерде бай кедей болуп бейбакта бөлүнгөн. АКШнын Калифорния штатында 80 миллиардтар миңдеген миллионер бар. Биз СССРде теңчиликте жашап келатып, 90-жылдары эгемендүүлүктү алган соң чоң кызматка орношуп, жулунгандар байлыкка ээ болушкан. Ал эми элдин көпчүлүгү артты көздө жылып, инфляциядан улам жакырланып баратат. Жол киренин кымбатташы жакырланып бара жаткан калкты ого бетер тишке тыгып, жакырланышына жол берип жатат. Камчыбек Жолдошбаевге окшогон байлыкты мыкчып калгандар калайман калкты шылыңдап, депутаттар эл менен кошо автобус маршруткага түшпөгүлө уят деген үндөөлөрдү жарыялап келди. Мүмкүн чындыгында ага окшогон буржуяларга уят сезилер. Кызматтык машиналары турганда эмнеге алардын оюнуна сасып эл менен кошо транспортторго түшөт? Депутаттар эл менен кошо түшпөсүн деген мыйзам жок. Балким Камчыбек Жолдошбаевге окшогон байлыкты мыкчып тургандар эмки парламенттик депутаттар эл менен кошо түшпөй, кызматтык машиналар менен жүрсүн деген мыйзамды жазышаар. Депутаттардын эң уялуу чагы Жолдошбаев ат башыдан Салымбеков, Иниси Рыспекти, Шаки Досу Батырбековду алып чыгаруугар менен шайлоо маршрутун өзгөрткөн. Салымбековдон ат башыдан добуш ала албасын туйган уялчак депутат Бишкектин Ленин округунан депутатка койгон. Ушул ширек эле жашап калган карапайым элди бир жактан кул кылып айдап келгендей мамиле жасайт. Уялам депутаттардын эл менен автобуста жүргөндөрүнө деп кайсыл бети менен айтты. Эл үчүн иштеген киши эл менен кошо автобустарга
маршруткага түшүп элди аралап иштейт. Жол киренин көтөрүлгөнүнө ширектин чоң себеби бар. Анткени депутаттар эл менен автобуска түшсө сасып эл менен аяка эмнеге түшүп алдың деп урушат. Ошондуктан депутаттарга жол кире көтөрүлөбү баары бир эл менен кошо түшпөсү. Экинчиден ушул депутаттар жол кирени кымбаттап жатышат. Анткени алардын жүргүнчүлөр ташыган унааларды тейлеген ишканалары бар. Жол кире көбөйсө аларга акча көп түшөт. Депутаттар эски аэропорту өздөштүрүп, жерин бөлүп сатып жешкен эле. Ошондо Жолдошбаевди алып калган. Тешкен жерин тешип чыксын, карапайым эл муну таш бараң менен талкалагысы келет. Бирок мыйзам ээлери буга окшогондорду таш бараңга эмес камакка алышат. Эмне кылалы эми? Буга окшогон көпөстөр феодал доорунда жолгон ташташты го, аттиң арман. Эми мынтип депутат болом деп жулкунуп жүрөт. Бул өз энесин 5 саарга издеп келсе киргизбей койгон экен. Ушундай адамдан анан кантип жакшылык күтсө болот? Кайрадан уялбай депутат болгусу келген Камчеке Бишкектин Ленин районунан өзүн сынамай болду. Жакында эле Камчек Жолдошбаевдин унаанын ичинде жаш жигитке уят жест көрсөткөн видеосу интернет айдыына тарап, коомчулукта бир топ терс пикир жараткан. Депутаттар эл менен кошо автобуска түшсө уялып кете турган уялчак депутат кайрадан депутаттык мандатка аттанган. Жайында ал контейнер менен бир энени дүйнөгө узатыптыр дешип, аны таш бараңга алабыз, үйүн өрттөйбүз дегендер болгон. Биз укуктук мамлекетпиз, ошондуктан жоопту сот берер. Алар ширектин акча алып эле туура эмес жыйынтык чыгарып коюшпаса, кызы жергиликтүү депутатка талапкер го, элдин камын ойлоп жүрүшөт деген жалган сөздөрдү убаданы берип, уят деген нерсе жок экен буларда. Камчек Жолдошбаевдин жашаган үйүн, короо жайын көрсөңөр, короосу үй өзүнчө эле бир хан сарай. Анан адам болсо, кичине мээримдүү жүрөгү болсо, ушул бирөөнүн эшигинин алдына килеген темир контейнерин кантип койду? Эшигин тоосу бул депутаттар жалаң өздөрүнүн кызыкчылыгы үчүн жанталашып иштеп, жеп ичип коррупционер болуп көнгөн да. Мыйзам алдында жооп берсин, жеп ичкендерди казып, жоопко тартыш керек эле. Мамлекетти тоноп, өздөрүнө заңгыраган хан сарайларды салып, бизнестерин коргошуп, жанталашышпай, мамлекетти ушул абалга жеткирген депутаттар Кудайга койдук. Жийиптерге мал мүлктөрүнө кошулуп көмүлүшсүн. Депутаттан айланабы, мүлкүн бүт конфискация кылыш керек. Хан сарайын 2 гектар жердеги салган квартирада жүргөн кедейлерге алып бериш керек. Бул ширек бир апаны өлтүрдү, контейнерге кыпчып. Аны ошол контейнерине камаш керек. Укук коргоочуга кошуналар арыз жазышсын, мейли алар кылмыш иштерин козгошсун. Байлыктарын мамлекетке же кедей жесир кембагалдарга таратып бериш керек. Бул депутатты таш бараңга алган да аздык кылат. Таш бараңга алуу бул элдин чечими менен болот. Илгери зөөкүр адам чыкса, эл таш бараңга алып коюшчу экен. Камчек Жолдошбаев качан жакшы сөз сүйлөөчү эле, жасаган коммерциялык иштерди да орой одоно бузуу менен келе жатат өмүр бою. Анда санда ит капкансып, чоочуп тура калат да түшүндө көргөндөрүн эл алдында жая салат. Кытайда болсо мындай жиндилердин эба карылмак. Мындай вирустарды тез арада талкалаш керек. Үй бүлөсү менен өйдө карабай турган кылыш керек. Дароо камап салыш керектиги элдин талабы, адам өмүрүн кыйды. Эл журт ушул акмакты таш бараңга алалы деген сунуштарды көтөрүп жатат. Бул депутаттын айбандыгынан бир адам каза болду. Бул адам эмес, айбандан да жаман иш кылды. Таш бараң аздык кылат. Муну 2 контейнердин ортосунан түрүлө кыйнаш керекпи? Кудай жазасын берсин, терисин сыйрыш керек. Чимкирик депутаттар өз аттарын түрү кезинде көчөлөргө койдура баштаган. Айтылуу уялча Камчек Жолдошбаев сыяктуу ачуулуу депутат бул булжурай жакында эле өзү туулган Ат башы районундагы Кызыл Туу айылынын бир көчөсүнө атын койдуруптур. Буларга мыйзам жокпу? Эгемендүүлүктү жаңы алганда дагы бир депутат Турдакын Усубалиев өз атын Теңдик совхозуна койдурган. Бирок халкоо совхоздор тарап кетип, аты түбөлүккө калбай калды. Мейли, Усубалиев 25 жыл эл башкарды. Эмгеги бардыр. Ал эми Жолдошбаев кайсыл эмгеги үчүн өзүнүн атын түрү кезинде көчөгө койдуруп жатат? Мурун көзү өтүп кеткен татыктуу адамдардын атын коюша турган, эми Жолдошбаев акча берип көчөнүн атын сатып алып жатат окшойт. Бирок Жолдошбаевдин Чимкирик депутаттар арасында авторитети бар. Анын ою боюнча депутаттар элден бийик туруш керек. Ошол үчүн эл түшкөн автобустарга түшпөй, элдин салыгын чогултуп, депутаттарга ыйгарылган кызматтык. Урматтуу Москва шаарында жашаган жана эмгектенген мекендештер, Восток Мед стоматологиясына кош келиңиздер. Бардык кызматтар заманбап технология менен көрсөтүлөт. Тиш дарлоо, тиш салуу, протездин бардык түрлөрү, имплантация, тиш агартуу, эң негизгиси жума күндөрү тиш алуу акысыз. Орутпай жана сапаттуу, ыңгайлуу баада дарлайбыз. Консультация бекер. Восток Мед стоматологиясына кош келиңиздер. Иномаркалар менен гана жүрүп туруш керек. Депутаттардын эл түшкөн автобустарга түшүп турганы уят анын оюнча. Ойлоп көрсөк, депутаттарды эл электорат шайлайт, эмне үчүн эл менен кошо депутаттардын жүргөнү уят. Көп мамлекеттерде депутаттарды коелуу премьер-министрлер велосипед минип алып эле жүрүшөт. Велосипедчен өкмөт башчыларын көргөн эл аларга кантип жамандык кылышсын. Тескерисинче эл менен кошо жүргөн өкмөт башчыларына сүйүнөт. Жогорку кеңеште кабинеттери бир четинен оңдолуп, чимкириктер орун ала баштаганда президент Жээнбековдун кабинетине балпайып барып спикер Талант Мамытов отуруптур. Ал эми мурунку
мурунку спикер Дастан Жумабековдун кабинетине Көпөз Камчыбек Жолдошбаев көчүп барган. Көрсө ал жогорку кеңештин ремонтуна миллион сом берип, бул кабинетти сатып алган дешет. Ошон үчүн өзү да чоң, сөзү да өтүмдүү болуп калгандары койчу эми аны менен эсептешип болбойт. Чыр неме былжытмага тийишпей эле коелу, билген намазын окусун. Ансыз да биздин кетерибизге аз убакыт калды дешип тынчышкан окшойт. Бирок ал буга тойбой өз атын көчүгө түйрүү кезинде койдуруп жатканын таң калыштуу. Бишкек шаарындагы Таксим кафесин иштеткен түрк ишкери Али Ифлазоглу жергиликтүү басмалардын бирине депутат Камчыбек Жолдошбаевдин адамдардын өмүрүнө коркунуч жаратып жаткандарын айтып кайрылган. Анын айтымында ага ар түрдүү адамдар телефон чалып өлтүрүп кетебиз деп коркутууда. Мен 10 жыл мурда Октябрь кинотеатрынын жанында жайгашкан Балтика деген кафенин ордунун ижарага алгам. Айына ижарага 20 000 сомдон төлөп келем. Бирок эч кандай дүмөрчөк беришпейт. 2017-жылы кафени кеңейтейин деп жердин ээсине кайрылгам. Бишкек башкы архитектурасын муниципалдык жерди ижарага кошуп алыш керек болчу. Жердин ээси Чынары Султанбекованын атасы Эрнест менден $70 000 алып документтерди бүтүрөм, сен сала бер деп айткан. Мен акчаны берип курулушту баштагам. 2018-жылы Бишкек мэриясынын кызматкерлери келип, мыйзамсыз курулуш кылыптырсың деп кафенин жаңы эле кеңейтилген салынган бөлүгүн түртүрүп салышты. Мен Эрнестке барсам эч кандай документтерди бүтүрбөптүр. Мен сенден эч кандай акча алган эмесмин деп койду, дейт Али Ифлазоглу. Түрк ишкеринин айтымында ага азыр ар түрдүү коркутуп үркүтүүлөр болууда. Атүгүл өмүрүнө кол салуу болуп, мыйзамдан коркпогон адамдар ишкерди травматикалык тапан менен атып кетишкенин айтат. Бир машина келип токтоп, ичинен бир нече албурлуу жигиттер түштү. Кафе жөнүндө сүйлөшүү керек деп коркута баштап, бутума травматикалык тапанча менен атып жиберди. Мен Туркиядагы туугандарым сарсана болбосун деп эч кимге айткан жокмун. Ал адамдардын арасында жогорку кеңештин депутаты Камчыбек Жолдошбаевдин дагы балдары бар болчу. Себеби ал Таксим кафесин сүздүрүп, бул жерге бизнес борборун салгысы келип жатат. Мен кафени салуу үчүн Туркиядан ири суммадагы насыя алгам. Дагы 2 жыл төлөшүм керек, ошондуктан айлам кетип жатат, дейт түрк ишкери Али Ифлазоглунун айткандары канчалык деңгээлде чындыкка дал келет азырынча белгисиз. Бирок мындай ушак айыңдарга эл өкүлү Камчыбек Жолдошбаевдин да үн катпай келгени ар түрдүү ойлорго кептейт, дейт Азизбек Келдибеков. Булак Назар Ньюс KG. Эл чындыкты билсин.